Элдик медиа, баарына сөз беребиз. Мына, толук иштелип чыкпай калган. Мен дагы кайрылат элем, азыр сунушту мен добушка коемун. Бирок бул мыйзам элге арналыш керек да, бул жеке компаниялардын кызыкчылыгы үчүн эмес. Албетте, жеке компаниялар, булар өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн могу пункттарды алдырып салыптыр. Мисалы, топурчакты кошпой коюшуптур. Эми чоң топурчактар жаап, шифрларды сындырып кетсе, ал страховкага кирбей калып атат. Азыр сиз айтып атасыз, мынакей баяндамачы, анын далили болбойт мындай алып чыкканга деп атабыз. Азыр бүгүнкү күндө технология өнүккөн, айыл өкмөтүнөн справка алса болот, видеолор, материалдар болот. Мөмдөрдүн кесепетинен шифрлар, терезелер сынып атат, аны ал страховать этилиш керек, ал кириш керек, мен ойлоймун. Сиздер жеке ушу компанияны, мына, азыркы күндө ушу компанияга жол ачып берип атасыздар, бирок алар кирердин алдында ушул өздөрүнө ыңгайсыз болгон пункттарды алдырып салып атат да. Сиздер ошого макул болуп койдуңуздар. Элдик медиа, баарына сөз беребиз.